Бүгүн чабылып атат ушул ат. Нүкөш аканики. Улак да бар. Нүкөш ака, мунун тегини, жашын айтып коюң, каяктан чыккан, кандай ат? Барпыдан келген биздин Максат деген ака үчүн 6 миллион деп, Барпыдан келген ак боз аттын. Ак кеме миллиондорбу? Ак кеменин ошондон чыккан жана Темирбек бай Карамат Саратынын уругу, Сараттын баласы жана токтотуп өлгөн аттын баласы ушул. Кубан ака баягы Ворошиловдагыбы? Ооба, Тубайлуудагы. Ошол аттын баласы. 2, жазгы 3 болот. Жеби, тиши, ден соолугу улаган видеодон көрсө деле болот. Ооба, менин бүгүнкү улагым көрсө да бар мунун улактары. Айыбы жок, бир жылга чейин возврат кылса, ала берем. Аягын айтып койдум, бүт эле сатып алып эле эме эмес. Зарыкчылык да жок, просто үйдө дагы бир эки ат бар, алар деле сатып койгом негизи. Бир ак жалат. Анан бул бою бийик, бойлуу экен, канча ченегенсиз? Зордоп жүрүп 1,61 чыгарышкан, бирок 62 болуш керек да. Ары бирок эле зордоп отуруп 61 экен алдым дешкен. Бойлуу экен да. Баасын канча дейсиң? Өзүм 430 калгам жазда. Ынтымактагы соодагер Автандил деген сенин досуң бар го. Ооба. Ат базарда, жылкы базарда иштеген. Ооба. Ошондон алгам. Ошол кулунунда Ашим өкмөттөн алгам, Кушбак акабыздын. Автандын үйүнөн көргөн бул атты. Адреси бар. Телефон номери айтың, телефон номери. Ошо саат берип алып. Номер. 78 менен. +996 778 25 25 51 74. WhatsApp'та барбы? Ооба, WhatsApp'та бар. Болду. Ачты эми, качырган бир тарталыш гана. Чоң ат экен, а? Айда, айда. Касым чабып аткан ат эмеспи? Күңгүрт болуп жакшы көрүнбөй атат да мына немеден да. Колтугун керди аттын жаныбары. Чуркаган караш, Нүкөш ака берди окшойт. Бердиби? Таштады, жампа таштады, ылдый баш кылатты бур.